Ким үйрөткөн? Башына алтын таж кийип алып, алтын аргымагын минип алып, айлына өргөсүн тигип алып, өлүмдөн кабары жок хандар өткөн. Дүйнөдөн мына ушундай жандар өткөн. Дүйнөдөн кимдер өткөн, кимдер өткөн? Жашоого жаңы келип көзүн ачкан, жөрмөлөп коломтонун гүлүн чачкан, таянып ак өргөгө тамтуң баскан, Кудайга күнөөсү жок балдар өткөн. Дүйнөдөн мына ушундай жандар өткөн. 15тин 16нын курагында, жаңыдан жигит болуп турарында, бой тартып жаңы турмуш кураарында, кызгалдак кыздар өткөн, жигит өткөн. Дүйнөдөн мына ушунун баары өткөн. Дүйнөдөн кимдер өткөн, кимдер өткөн? Өткөргөн оор турмушту баштарынан, бат эле агаралап чачтарынан, замандын чөгөрүлгөн саздагына Кудайдан азап чеккен кулдар өткөн, турмуштан азап чеккен күндөр өткөн. Дүйнөдөн кимдер өткөн, кимдер өткөн? Чабышып, чатакташып кастар өткөн, шараптан көз ачылбай мастар өткөн, баатыр өткөн, балбан өткөн, небир түркүн жандар өткөн. Абалдан келе жаткан салт сыяктуу артынан кошо кеткен чанда болор, агызып кала берген жашын көздөн. Дүйнөдөн кимдер өткөн, кимдер өткөн? Адамдар тирүүлүктө бар калбайбыз өмүрдүн өтүп бара жаткандыгын, жашоого жан дүйрөп жалтанбайбыз, тилейбиз тезинен таң аткандыгын, тилейбиз тезинен күн баткандыгын. Өмүрүң өрдү көздөй барган кезде, өрөп көткөдөн чиркин калган кезде, артыңда өткөндү эстеп эстеп армандуу болосуң го. Карган кезде, 60-70 деп калган кезде. Адамдын жакшысы аз тирүүлүктө, өлгөндө жаманы жок, баары жакшы. Өлгөнчө ардакташып жүрсөк кандай, өмүргө бир жаралган алтын башты, өмүргө бир жаралган ушул жашты. Эмне жакшы, заман жакшы, бул заманам элге жакты. Адам пейили бузулду го, ачып көздү жумгунчакты, ачып көздүң ай жумганчакты. Дүйнөдөн. Убакыт саат келген кезде кош айтып, өмүр менен биз кайтабыз. Айталык акыл наасат кеби бизди, акылдуу болсун биздин балдарыбыз, айтышсын айтпай калган кебибизди. Акылдуу болуп биздин неберелер толтурсун толбой калган кемибизди.